19 жаштагы Өмүргүл Примбердиева туубасы шал оорусу менен жабыркап келет. Дарт жыл өткөн сайын күчөп Өмүргүлдүн кыймылы оорлогон, майыптуулугу бар кыз бирөөнүн көмөгүсүз отура да албайт. Өмүргүлдүн апасы Азиза Сактанова кызынын түйшүгү оор экенин, бирок эне катары баарына чыдап чоңойтуп жатканын айтат. Өспүрүм кыз чоңойгон сайын араба туура келбей, түйшөлтүп келүүдө дейт. Мына минтип жаңы арабалуу болуп сүйүнүштө отурушат. Мындай шал оору менен жабыркаган балдарга коляска түтпөткөн канча коляска алсак багы булардын өздөрүнүн веси көтөрө албай калат. Кезде мисалга менин кызым азыр моюн токтойт. Моюн токтогонго дагы ылайыгы жок коляска болуп калып кыйналып атты эле бүгүнкү бергендер. Азыр ушулар кылай экен кичинекей тыккан машинанын артына дагы баткыдай мамлекеттен жөлөк пул чегерилген. Анан бул негизи мына коляскалардын баасы булардын бир жылдык жөлөк пулуна дал келет да. Ошондой анан буларга аябай эле кыскасы ушундай балдары бар ата энелер баары жетишип турсат эле муктажбыз да. Жок дегенде бирөөнү мындай жылмаюусуна деле муктаж болот экенбиз. Калганы баары тегиз болуп турса деле биз ар дайым эле муктаж болот экенбиз. Ден соолугуна майыптуулугу бар жаш жеткинчектерге мындай сүйүнүштү Үмүт жарыгы кайрымдуулук фонду тартуулап жатат. Фонд буга чейин миңдеген балага муктаж болгон арабаларды алып берип, элден элге аманатын татыктуу аткарып келүүдө. Кайрымдуулуктун жарчысы болгон бул аракетте Жоломан Жунушбек уулу колго алып, берекшендиктин үлгүсүн көрсөтүүдө. Жыл өткөн сайын кайрымдуулукту коомчулукта жакшы түшүнүп, аярлуу коомго кайдыгер эмес жарандар көп экенин айтышууда. Жыл сайын ден соолук деген долбоордун негизинде жылына ошо 10 штук инвалидный коляскадан берип турабыз. Бул бизге мындайча айтканда салтка айланып калды жыл сайын. Мындан да башка да иш чаралар бар. Бул эми ден соолук долбоорун негиздегенибиздин себеби эми канчалаган жаш муундарыбыз бар да, алар мисалы үчүн ата энеси, тууган уруктар мисалы мүмкүнчүлүгү жок болуп, балдар үйдөн чыкпай мындай жашоого болгон кызыгуусу кетип калат дегендей ошондой ой менен биз ошо основно ушундай өзүбүздөр көргөндөй основно жаштарга берип атабыз. Жаш балдарды мындайча айтканда эми келечек жаштардын колунда да, булар дагы келечектин бир мындайча айтканда бир түпкөрү да. Фонддор аркылуу тынымсыз кайрымдуулук жасап келе жаткан ишкер айымдардагы бул асыл сапат менен коомду бирдиктүү болууга чакырышат. Ошону менен бирге жардам берүү адамдарга рахат дагы тартуулоодо дешет. Негизи кайрымдуулук менен мен көп жылдан бери эле иштеп келем, бирок 2 жылдан бери ушул Үмүт жарык фонд аркылуу кайрымдуулук жасап жатам. Себеби готовый списоктор бар бул жакта. Анан ар дайым эле кимге канча берилди бар жогу боюнча отчет берилип турат. Кайрымдуулук мен үчүн бул жашоомдун бир бөлүгү. Себеби адамдарга жардам берген сайын мен өзүм дагы рахат алам да. Анан бул балдардын ыраазычылык көздөрүн көрүү бул мен үчүн өтө чоң бакыт. Кайрымдуулук иштер соопсуз калбай турганы өзгөчө ислам дининде да белгиленген. Кыргыз элинде дагы өзгөчө жардам колун сунуу эзилтен калыптанып, бүгүнкү күндө да элдин берешендиги эң асыл сапатка айланган. Үмүт жарыгы фонду кайдыгер болбой кайрымдуу болууга чакырат. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.